Сиз мага түшүндүрүп бериңизчи, туруктуу жашаган жери менен турган жери деп эмнеси айырмасы бар? Туруктуу жашаган — это постоянная прописка, то есть постоянное место жительства. Жок, орусча мен түшүнөм, постоянное проживание деген. Эмне айырмасы? Айырмасы — бул убактылуу жашоо менен и туруктуу жашаган жер. Убактылуу баласынын тоюна келсе Баткенден Бишкекке, ушул убактылуу жашоо болобу? Азыркы жоо негизинде биздин жарандар, мисалы, Бишкек шаарына келсе, 45 календарный күндөн ашык турса, убактылуу учетко турганга уруксат бар. Убактылуу учетту ким жүргүзөт? Бүгүнкүндө Дамкомдор... Мамлекеттик каттоо кызматы. Жок, бүгүнкүндө Дамкомдор жок да? Бар. Жок. Бизге мына статистиканы айтып кетейин. Закон боюнча жок, дамовой комитеттер жок. Жок, дамовой комитеттерде жок. Бирок биздин калкты жарандардын каттоо департаментинде биздин территориальный отделдер өздөрү алып барышат. Демек ушул 45 күн жашап туруп, анан ушул квартальный комитетке барып справка алса, ушул турган жери деп эсептелеби? Жок, справка азыр жок. Жаңы жобону. Кантип сиз билесиз ал турган жери? Бүгүн келди же 45 күн мурда келди? Жок, булар өздөрү жарандар келет да, келип айтышат да, биз мына жок, айтышат. Мен кечээ келип сизге 45 күн мурда келдим десе ишенесиңерби? Мындай мен суроо бергеним бекер эмес да. Түшүнүп турам, силер жеңилдетебиз деген аракет кылып атасыңар. Бирок кантип далилдейсиңер аны? Турган жери деп. Кечээ келди же 45 күн мурда келди. Прописка жок болсо. Жок, туруктуу. Анан мамлекет тарабынан тейлөө кызмат берип атканда, жардам берип атканда мен ойлоп атам, жашаган жери бекерден айтылган жок да. Себеби жашаган жеринде, туруктуу жашаган жеринде жана социалдык тармактан, башка тармактан тейлөө толук көлөмүндө берилет, туурабы? А убактылуу турган жерде, мисалы үчүн, Баткенден Ошко келсе же Оштон Бишкектен Ошко барып, биз 20 күн отуруп туруп, мага ушул жерде пособие берди деп айтса болобу? Жок, биринчиден бизде азыркы учурда автоматизация системага өткөн. Биз ошо түндүктүн алкамында мына Минсоцразвитиядагы биздин келишим негизинде биздин системаларга доступ бар, алар текшерип, анан ошо убактылуу учетко тургандар боюнча анан кийин ошо социальный жанагындай выплаталарды жасайт да. Жок, мен сизге конкреттүү түрдө бир гана принцип түшүнүк боюнча айтып атам. Туруктуу жашоо жери менен турган жер деп которулат, айырмасы чоң. Сиздер жеңилдетебиз деп өзүңүзгө баш алман түздүрүп атасыңар. Кантип далилдейсиңер турган жери болуп? Мына азыр ушул жерде турган жери болот да. Жок, эми убактылуу жашап атканбы? Анда мыйзамдарда так жазылат да. Турган жери деп жазбай, убактылуу жашаган эрежеге ылайык деп. Ошондо жазсаңар менимче туура болмок деген оюм бар да. Биз жанагы карап көрүлө, мен эми экинчи окууга чейин маселе бар да. Двусмысленность, эки түшүнүк болбош керек да. Убактылуу жашоо деген барбы ошондо бизде түшүнүк? Убактылуу жашоо. Убактылуу жашоо бар. Фактическое проживание деп эми киргизилип атат. Мына башка депутат турган жери. Бул убактылуу жашоо. Турган жери — это постоянное жительство. Ошол жерде туруктуу жашаган жери деген. По официальной регистрации болуп саналат. А убактылуу жер бул временная регистрация. Бул өзүнүн туруктуу жери. Турган жери деген место пребывания деген. Сиз орусча түшүнсөңүз. Место пребывания, если гражданин имеет постоянное место жительства в другом населенном пункте и больше 45 дней находится на территории другого населенного пункта, он вправе обратиться и получить временную регистрацию, то есть получается пребывание, не снявшись с учета с постоянного места жительства. Сизге 10 секунд берилген. Жок, мен түшүнүп атам. Силер жана жумушсуз деген статусту алыш үчүн бир жерден көчүп барып, бир жака убактылуу жашап калса, сразу алып таштайсыңарбы? Жок, вопрос. Мен карап койгулачы, экинчи окууга бир жакшы окуп чыккылачы, мен суранып атам. Жарайт Искак Абсаматович.